Бүгін Баткенде Қырғыз Республикасының президентін Баткен обласындағы Иғарым оқыту өкілі Абдикарым Алимбаев 2021 жылы апрель-май айларында болған Қырғыз-Тәжік шекарасында оқиғадан қаза тапқан Мамасалы Қаратаевтың юбилейсіне Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаровтың атынан уна тапшырды. Biz barбыз, мамлекет бар буйрусачы. Ошон үчүн кабатыр болмаңыз. Мына балдар чоңойбаса, Кудай кааласа, бүт бар тартып кетет. Жакшы бардыгы. Ошон үчүн кандай маселе болуп калса, мына келинчектен да айтабыз, мына биз районго, областка кайрылсаңыздар болот. Сиздерди азыр бүгүн көрүп жатасыздар, мамлекеттик деңгээлде өлкө башы өзү көзөмөлгө алып турат. Мелис Мамсалынын уулу болот. Атамдын машинасын оңдоп алып туруп айдагым келет деп. Ошондуктан биздин президентибиз ушуну угуп, Мамасалынын уулу Мелиске ошол маркадагы аны жиберген экен. Бүгүн ошону биз тапшырып атабыз. Мен айтып жатамын, буйруса ушул машинадагы үй тиричилигиңерди кылгыла. Азыр Мелис жаш, буйруса чоңойгондо ушул машинаны минет. Ошону менен бирге биз мамлекет тараптан ошол апрель айында каза болгондордун баарына көзөмөлдөп жардам берип, биздин өлкө башыбыздагы Садыр Нуркожоевич Жапаров ар бирин жеке көзөмөлдөп турат.